Ар бир жаран соттордун ишине баа бере алат. Сот системасынын ачык айкындуулугун жогорулатуу максатында республиканын баардык областтык, райондук жана шаардык сот имараттарына атайын QR коддор орнотулуп, иштеп баштады. Эми сотко келген жаран телефон аркылуу QR кодду сканерлеп, кызмат көрсөтүүнүн сапатына жана сот органдарынын ишине өз пикирин билдирсе болот. Мындай система элдин үнүн түз угуу менен көйгөйлөрдү жеринде аныктоого жардам берет. Пикир билдирүү жашыруун түрдө жүргүзүлгөндүктөн, ким жазгандыгы аныкталбайт. Сот утумунда кандай кемчиликтер бар, кандай кемчиликтердин үстүнөн иштеш керек же болбосо өздөрүнүн кеңештерин берип, ой пикирин калтыруу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Сот кызматкерлеринин ишинин тактыгы, өз убагында иштердин каралып атканы бүт ачык айкын болот экен. Сотторго баа коюла турган, сотторго айта турган убакыт келиптир. Бул абдан жакшы. Соттордун ишине элдин түздөн түз баа берүү мүмкүнчүлүгү биринчи жолу болуп жаткан чоң жаңылык. Сиздин оюңуз маанилүү. Адилеттүү сот системасын өнүктүрүүгө салым кошуңуз.